8-мартты, аялдардын эл аралык майрамы. Мына ушул күнү аялдар урматталуусу керек, аялдар кымбатталуусу керек, аялдар аздектелүүсү керек деп айтылат. Бул кадимки эле башка күндөрү аздектелбөөсү керек дегендей нерсе болуп, аялдардын укугун тебелегендикке жатат. Шариятыбызда аялдар ар бир күнү, ар бир саатта аздектелүүсү керек болот. Бул ошол аялдар кордукка учурап, аялдар өзүнүн укугун таппай калган коомдо аялдардын жок дегенде бир күн болсо дагы укугун коргоп калалы деген коомдо жаралган нерсе. Бул ислам коомуна эч кандай тиешеси жок. Балким, мен айтаар элем, бул 8-март аялдарды эркиндиктен кулдукка жетелеп кирген күн деп айтаар элем. Аллах Тааланын буйругун аткарып, аял, Аллах Таала буйруган элечекти кийип жүргөн энелерибиз, эжелерибиз мына ушул 8-март дегенде өздөрү кийип жүргөн жоолуктарын чечип, өрткө таштагандыгын биз баардыгыбыз билип жүрөбүз.